Баарыңар көрдүңүздөр, чучугулактын жыйынтыгы менен биринчи жуп болуп Азамат Болгонбаев менен Максат Кулуевди чакырабыз. Келиңиздер, Азамат Болгонбаев, Максатбек Кулуев агаларыбыз. Азамат Болгонбаев. Кандай сөздү камдап чыкса болду экениңиздер? Бири бириңиз жандап чыгыңыздар, кана. Кыргыз Республикасынын эл акыны, эл шайырлар тобунун көркөм жетекчиси Максат Кулуев менен Азамат Болгонбаев агабыз. Келиңиз. Ардактуу элдин булбулдун эң азамат досум, келдиңби? Орто Азияң ичинен эң атпай жүр туккан кебиңди. Эң ийир акындын бирисиң, ичинен тарткан демиңди. Ой, чоң акындын бирисиң, ой, чок той кылган кебиңди. Акындарды кадырлап, мына сыйлап аткан чактары салтың ошол жол менен келген кези жашкары. Кагылайын, туугандар, өнөрдүн чайыт асманы, анткени эң эр Манастын доорунан ырамандын ырчулу, кыргыздын аппак дулдулу бир кезден өткөн турбайбы, кеби болуп угумду. Эпостон эпос жаралып, акындардын кебинен ааламга жеттик таралып. Манасчылар мынакей жеткирип келген чак экен, ушул күн өзү нак экен. Акындарды сыйдаган кадырлуу журтум, жалп эсен, аман эсен болгула. Айтканда сөздүн тегинен сөз кезегин берейин. Көлкүбөтчү жан досум, кезегиң болду эмесе. Кызый-кызый айтсаң акындары, кылымдардан уланып буладатчын. Акындары байрактай желбиресин, акын менен арнамыз куралатчын. Кыйырдагы кебинен акындардын, кыргыздардын кадырын уланатчын. Айтыш жакшы болду го бүгүн, Максат, жүрөк дагы мындай да чыңалатчын. Бирөөсүнө байгемди бербей калып, бирөөсүнүн абалын сурабап мына ей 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 ей. Кашымдагы максатым, эй, томпок досум, айтышыбыз ал бүгүн орток болсун. Сендей досу болгондон азаматтын жүрөк эргүүң алгантип чоркок болсун. Жаратканым жаманым бербей койсун, жакшы жигит өзүңдөй эрдей болсун. Айтыш курсаң акыны кыргыздардын, Касканактап жанындаң элдер болсун. Жашагыла, балдар, деп алар качан жан дүйнөдө батасын берген болсун. Өлкөм өсүп, казына толо берсин, доллар, рубль, сом менен теңгең болсун. Айлыктын калыңдыгы мендей болсун, бюджеттин калыңдыгы сендей болсун. Ай, эй, эй, эй. Атпай журттун ичинден эң алдыңкыларга тең досум, Ала Тоодой кең досум. Айтбековадан сүрдөп атам, алмашалчы кел, досум. Алдагы жерде жанатан жакшы ырдап жатты элем. Жашымдан бери жалтакмын, сулууну көрсөм каччу элем. Айтканың келсин, тилегиң Кудай Таалам унутпасын берерин. Бюджет толсун буйруса, ой, өлчөп болбой ченемин. Айтпасак болбойт себебин, эң 30 жылдан бери карай арык болуп биз келдик. Чырга сүйрөткөн немедей чарык болуп биз келдик. Эми өсө турган чак келди, ушул учур нак келди. Кагылайын, туугандар, кыргызга тоодой бак келди. Өлкө башчы бардыгы кыргыз үчүн иштесин, эмгектенип издесин, бар нерсени түздөсүн, улуулукту баркташып ат жалынан жүктөсүн, артып турсун бардыгын, илгеркидей кареке тартып турсун бардыгын. Кагылайын, жалың калың журт, тең жеткирип жардыгын. Анткени илгеркилер айткандай, Бакайдын элиң байрактуу, ак балтаң элиң айбаттуу, коркконго коргон курдурган Кошойдун эли кайраттуу, Жакып хан элиң жарактуу, Айкөлдүн элиң ардактуу, Семетейиң эли сезимдүү, анан Сейтектин эли салмактуу. Өнүкпөсөк, туугандар, жөнүкпөсөк, туугандар, дагы кылымдабы көп нерсебиз кургалар. Ойгоно турган кез келди, ушул ак комузда кылсыяп толгоно турган кез келди. Ансыз да бизди бул тагдыр нечен өкчөп текшерди, баардыгын тең көргөнбүз, нечен жолдон өткөнбүз, кыр жондордо кыргызым көчмөн журт болуп көчкөнбүз. Ошонун баары биз үчүн сабак болду тарыхта. Кагылайын, калыкта эсине келген убагы, ордубуз таап жарыкта жашап келген журт элек. Эмиң алдыны көздөй умтулуп баскылачы бир демек. Кагылайын, эл журтум, айта турган кебим бар, ушул жерден эм уккун. Өсө турган кез келди, өнө турган кез келди. Кыргыз деген томпойдой күн түнүң ошол экчелди. Ай кургунар чак келди, тагыно турган бап келди. Кагылайын, туугандар, ушулдорго кыргызды үмүт канаң алып келди. Ал ырас, Кошойдун эли кайраттуу, Семетей эли байрактуу. Бир элдин болуп акына, бир келинден сүрдөсөң, ошол дагы ардакпы? Өзгөчө кептериңди сүйлөп турсуң, өкчөсө конбос чүкөңдү тилдеп турсуң. Сен деле карып калган окшойсуң да, сезимтал сулуулардан сүрдөп турсуң. Кыркыңда кыйшайбагым, Максат досум, кыялың жүрөгүңдө бүрдөп турсун, ай эй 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 эй. Токтогул Алымканды сүйгөнөңдү, өтө менен көк сулуу жүргөнөңдү, байбичеңе бак берсин үйүңдөгү, сен далайга сала көр дүрбөлөңдү. Эргип кызгаң айтпасаң махабатты, эминеге берди эле тил дегендиң, ай эй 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 эй. Акындык санатыңды дем кыласың, азаматты досум деп бел кыласың. Сулууларга тийишпесең ырың менен, балаңды айылга жөнөтүп не кыласың, ай эй эй эй. Бу демиң азил досум тамашабы, тамашаның акындары жаратабы. Кайгы заман ансыз да басып турат, кайгысын бул кыргыздын тараталы. Көдөндөгү сөздөрдүн кайрыктарын көпчүлүк келген кезде жараталы. Максат, бир маселеге келип турам, филармониянын алгачкы көрүп турам. Көргөнүмө май болуп берип турам, ресторан болгонуна кейип турам. Мен эми мындан кийин ресторан эмес, сахнасына бул жердин келип турам. Неге берген акынга таңдайды бу? Жалпың элге бул сөздүң арнайлыбы? Манасчылар имарат жок жүрүшпөйбү, ушул жерди театр кылып албайлыбы, ай эй эй эй. Улуттук Манас театры ачылганда, ачылган соң манасчы чачылганда, эй, имараты жок театр ачтык дешип, отчет берип бир далай акылманга. Манасчылар ниетин тизде түздөп жүрөт, театрга бир түндүк издеп жүрөт. А бул жакта театр жок, жарымы ресторан болуп иштеп жүрөт. Ал эми айрым чоңдор өз байлыгын, өз казына бүлөсүн түптөп жүрөт. Ал эми акындары кыргыздардын касиет улуу наркын түптөп жүрөт, ай эй эй эй. Рахмат. Максат байке, жыйынтыктап койсоңуз, кыскараак кылып жыйынтыктап койсоңуз, ошон менен айтышыбыз сонун чыксын. Аксакалдар илгеркиң иштеген жердин өз экен. Бул жерден кыргыз үчүн ырдашып толкуган эчен, көн эчен. Ким бар экен билбеген, кабарынан илбеген. Ким бар экен бул жерде кезинде ырдап жүрбөгөн. Анан алгачкы ошол жылдары түптөшсөң ошол залкарлар кийин иштеп атат бул жерде не бир жаш сулуу калтарлар. Бул жердин ошол заты бар, Жамал эне түптөгөн туңгуч деген аты бар. Театрдын нак өзү спектакльдердин көптөрүн койгон жерде жүрөбүз. Жакшылыгым мынакей болгон жерде жүрөбүз. Бул театрдын ичинен дагы көп нерсени күтөбүз. Андыктан эй, дагы да бизге жарык бер. Буйруса көп нерсе кептен алып бер. Өкмөткө кетем кайрылып, «Манас» деген театрды заңгыратып салып бер. Рахмат, кол чабуулар болсун. Алдыңарда Азамат Болгонбаев менен Максат Кулуев болду.